Биздин көрсөткүч азыр 0 көрсөтүп турат. Көнөрчөк каньондору эмнеси менен кызыктуу? Бул жерден жайы кышы дебей, эл үзүлбөй иш жүрүп турат экен. Açığımız geliyiz, tapçam var geliyiz de katlama свежий geliyiz. Kaymak beni kazanan katlama var gele varlar. Apan çayında çay yok. Биздин көрсөткүч азыр 0 көрсөтүп турат. Ал эми болжогон жерибиз Чолпон Атага жеткенге чейин 262 чакырымды түзөт. Жолду катар, жол боюндагы жаңылыктарды сиздерге баяндап бергенге аракеттенебиз. Биз жалгыз эмеспиз. Бизди коштогон катарыбызда сиз дагы барсыз. Нөлдүк көрсөткүчтөн башталган сапарыбыз 110 километр дегенде Айдылуу апамдын каттамасына алып келди. Бир нече жылдан бери бул жер өзүнчө эле ары бери каттаган элдин сүйүктүү жайына айланды. Бул жерге токтоп, кайрылып өтүү бардыгыбызга салт болуп калды деп айтсам жаңылышпайм. Анда эмесе биз дагы баш багып, Даамостуя кетели. Каттама номер 1 каттамасы каймак менен жасалат. Каттаманын менюсу өтө жөнөкөй. Каттама, жумуртка, каймак, коймак жана чай. Чайдын 2 түрү берилет: сүт чай же карандай чай ичсеңиз болот. Ал эми каттамалар кандай ыкма менен жасалат? Эмесе жасалуу жолдорундагы көрсөтө кетели. Мына ошентип биз көргөн каттамалар дагы бышып, даяр болуп алдыбызга келди. Эми даамдап көрөлү. Каттамага агылып келгендей эле бар экен. Чынында даамы өтө мыкты. Айыл жергесинде апамдын каттамасын жеп, чайын ичип отургандай сезимге бөлөнүп турам. Чынында бул каттаманын баасы дагы биздин капчыкка абдан ыңгайлуу. Ал эми чайы болсо бал татыйт. Эмнеге мынча даамдуу десек, көрсө суусу мына ушундай жакын жердеги булактан алынат тура. Өзүңөр көргөндөй, бул жер бир аз иретсиз көрүнүшү мүмкүн. Бирок өкмөт бул жердин кооздугун арттырып, ыңгайлуу шарттарды түзүү үчүн атайын долбоор даярдоодо. Мынаки сиздер көрүп турган жерлерге 30 даана бирдей көрүнүштөгү чайханалар курулат. Gelizde. Бул жерден жайы кышы дебей, эл үзүлбөй иш жүрүп турат экен. Ошол себептен өзүнчө эле бренд болуп калган сыяктуу. Каттама жасаганды, мына мынтип самоорго чай кайнатканды билсең болду, дароо эле жумушта болот. Курсакты деги тойгуздук, эмесе жолго чыгалы. Андан ары сапарыбызды улантып, жолдогу Көнөрчөк каньонунан кыйгап өтө алган жокпуз. Кыргыз Ала тоосунун чыгыш өңүрүндө жайгашкан Көнөрчөк каньондору эмнеси менен кызыктуу? Жүрүңүз эмесе, кыдырып көрөлү.
Күн Өрчөк каньондору Борбор Азиядагы өзгөчө бир уникалдуу жайлардын бири. Кызыл топурактуу жарлардын бийиктиги 400-500 метрге жетет. Алар байыркы шаарлардын урандыларына окшоп, белгилүү америкалык Маккен алтыны тасмасын эстетип тургандай. Каньондордун узундугу 200 чакырымды түзүп, аларды бир күндө кыдырып чыгуу мүмкүн эмес. Бул жарларда эч кандай өсүмдүк өспөйт. Байыркы замандарда бул жерде вулкандар атылып, андан сырткары миллиондогон жылдар бою жүргөн эрозия бул жерлерди мына ушундай абалга келтирген. Мактагандай эле бар экен. Табиаттын күчүн, кудуретин караңызчы. Лабиринт сыяктанган куш капчыгайлар, жылаңач аскалар көз жоосун алып, жомок дүйнөсүн туюнтат. Бул жерлерде кинолорду, клиптерди гана эмес, балдар үчүн берүүлөрдү, мультфильмдерди дагы тартса жарашчудай. Күн Өрчөк каньондору Боом капчыгайында жайгашкандыктан ал жерге баруу кыйынчылык туудурбайт. Бишкектен бул жерге бар болгону 125 километрди түзөт. Ар бир ысык көлгө каттаган такси, маршруттар менен жетип алууга болот. Же атайын турлар уюштурулуп турат. Ал эми каньондорду көрүү акысыз. Биз көп алаксыбай сапарыбызды улайлы. Дароо эскерте кетейин, биздин кийинки токтоочу жерибиз балыкчы. Нөлдүк көрсөткүчтөн башталган сапарыбыз 180 километрге жетти. Бул деген биздин балыкчыга жеткенибиздин белгиси. Ысык көл мына ушул балыкчыдан башталат, анын дарбазасы деп айтсак болот. Мына ушул балыкчы шаарында дагы жаңы туристтик сезонго карата көптөгөн оңдоп түзөлөр жүрүп атканын биз укканбыз буга чейин. Мына ушул оңдоп түзөлөрдү жеринен көрөлү деп биз атайын ушул балыкчы шаарына токтодук. Бизди балыкчынын мэри өзү тосуп алып, быйылкы туристтик сезондун жаңылыктары менен тааныштырсам деп ашыгып турган экен. Саламатсызбы? Жакшы келип алдык. Биз мынакей балыкчы шаарында турабыз. Сиздерде абдан чоң оңдоп түзөлөр болуп атканын уктук. Эмесе бардыгын жеринен көрүүгө мүмкүнчүлүк түзүп берсеңиз, тааныштырып берсеңиз. Жүрүңүздөр. Кеттик анда. Мэрдин сөзүнө караганда, туристтик тейлөө борбордун курулуп бүтүшү быйылкы негизги жаңылыктардын бири экен. Кереметтүү ысык көлүбүздүн кире беришине жайгашкан. Кудайым буйрса, бул жакынкы арада ачылышы болот. Бул көлдүн кире беришине салынганы абдан жакшы болду десек болот. Анткени ушул жерге келип туристтер токтоп, бул биздин туристтерге бир жакшы бир баягы обслуживанияда бир тейлөө борбору болуп айтылат. Бул жер биздин туристтерге кайсы жакка барып, кандай эс алышты, кайсы жерде кандай эс алуу жайлар бар, ошолордун баары боюнча бир информация берип турчу бир информационный центр болот десек болот. Бул жер велодорожка болот. Бунун узундугу 10 километрди түзөт. Жаңы заманбаптагы болуп атат десек болот. Ошо спорт туризмдин алкагында абдан жакшы иштер жүрүп атат десем болот да, балыкчыдачы. Азыр бизге Түркменистандан, Өзбекстандан, Казакстан жана Актау, Астана, Алматадан бери, Россиядан бери уул кыздарыбыз сборго келип атат да бизгечи. Бул да туризмдин бирден бир чоң жетишкендигибиз. Шаарды бир жакынкы 2 жылдары чынын айта турган болсок, тааныбай каласыздар десем болот да. Абдан жакшы максат коюп, программа менен кетип бартабыз да, ынтымак менен десек болот. Биз балыкчы 9 жолдун тому да. Кирип келгенде туристтерди, ар бир конокту балыкчы тосуп алат да, эме босогосун көрүп төрүнөт дегендей да. Кыялдагы пландар ошентип четинен ишке ашып жатканына күбө болдук. Алдыда дагы чоң кыялдар бар экен. Алардын да жүзөгө ашуусуна тилектешпиз. Ал эми иштеп жаткандарга ийгилик каалайбыз.
балыкчы деген аталышты ар ким ар кандай түшүндүрүп жүрөт. Бирок мен үчүн бул шаар балыкчылар менен балыктын шаары дегендей эле туюлат. Эмесе мынча келип, кантип балыкчылар кармаган балыктан жебей кетебиз. Ооз тиегет эле. Тышкы каттамдар боюнча Ташкент Тамчы Ташкент багыты боюнча жумасына 7 жолу учат. Ал эми Алматы Тамчы Алматы жумасына 5 жолу. Орусия Тамчы Орусия багыты боюнча жумасына 2 жолу аткарылып жатат. Ошондой эле ички каттамдар боюнча сөз кыла турган болсок, Ош Жалал-Абад Тамчы Ош Жалал-Абад багыты боюнча жумасына 7 жолу учат. Жана дагы чартердик багыт боюнча дүйнөнүн ар кайсы бурчунан Тамчыга учуп келишсе болот. Билет баалары учурга жараша өзгөрүп турат эмеспи? Аэропорттун интернет баракчасынан карап тактап турсаңыз ашыкча болбойт. Тамчынын мактана турган дагы бир жетишкендиги 2 кабаттан турган медициналык тез жардам бөлүмү ачылганын айтсак болот. Эки 162 километр дегенде Чолпон Атага келип жеттик. Жолду катар көрө турган кызыктуу жайлар толтура. Биз Орчунду жерлерине гана токтоп жүрүп отурдук. Ошондо да Чолпон Атага жеткенче каш карайып кеч кирип кетти. Жылдыздуу асманды бир карап, эртең Чолпон Ата шаары да эстен кеткис көрүнүштөрү, сулуулугу менен тосуп тургандан шек санаганым жок. Аны эмки көрсөтүүдө баяндап берейин.